Көпчүлүк саламатсыздарбы? Сиздер көрүп жаткан бул жер болсо, Артыш шаары тегермет айылы Марал саякаты орду. Мен болсом, Калипе Жума кызымын ушул саякат ордунун жооптусу. Саякат ордубуз Кеңгетар борууна жайгашкан болуп, көркөм тоолары, сүзүк суулары, жанга жагым жашыл тулаңы, сап абасы, рах жаңкынга таңкы кеткен жетегермектерибиз өтө асыл жер. Жайлоосу табигый, дарылык чөптөр менен семирген, кой эттеринен дайындалган таамдарыбыз дагы бар. Ошондуктан бул жерге келип кетүүчү саякатчылардын аягы үзүлбөйт. Ошо 6-чы айда ассак, ошо 10-чы ай, 11-чы айгача ошо саякатыбызда бул жерге келип турушат. Саякатчылар бир жагынан суунун көркөм далааларыбыздан үзүр алат. Жана бир жагынан асыл даамдарыбыздан. Ошондой эле улуттук ыргүү саякатка келген меймандарга мен өзүм ырдап, мейли комузга болсун, гарбинга болсун, бенсинге болсун сахнада ошо меймандардын көңүн ачып, агуй-агуй сайын кирип, кайсыбир коноктору чакырса кирип, ошо музыканттарды көрөбүз, кирип агуй-агуй жерге кирип, ырдап беребиз, меймандардын көңүн ачабыз. Ушу ар кайсы жер жерлерден келген саякатчылар мына бүгүнкүдөй келип саякаттап кетишип атат. Мындан кийин дагы ушундай давамдуу келип ушу саякат ортубузга келип саякат кылып кетишин чын дилимен үмүт кылам.